İsfana şaharı Batken oblusundagı Leylek rayonunun borboru. Bultır prezident Sadır Japarov İsfanağa mamlekettik işmer İshak Razakovtun ısımı berile turganın bildirgen. Bugün Leylek rayonundagı İsfana şaharının atalışın Razakov şaharı dep özgörtüügö baylanıştuu saltanat öttü. İşçarağa mamleket başçısı katıştı. Jalpı Kırgızstandıktardı İsfana şaharına uluttun jana jalpı respublikanın alkağında gana sayasat jürgüzö bilgen 20-nçı kılımdagı çıkan liderlerinin biri. Özün özü jaratkan uluu insandın ısımının ıygarılışı menen çın jüröктөн куттуктайм деп белгиледи мамлекет башчысы өз сөзүндө. Саламатсыздарбы, урматтуу Лейлек районунун тургундары, жалпы Баткендик агайын туугандар. Жаңылануунун жакшы тилектердин майрамы болгон Нооруздун алдында дагы бир саамалыктан жолугушуп отурабыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Өткөн жылдын 25-чи декабрында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызыкчылыктарын коргоо, жарандарды руханий адеп ахлактык тарбиялоону жакшыртуу Кыргыз Республикасынан чыгаан мамлекеттик жана саясий ишмери Исхак Разакович Разаковтун ысымын түбөлүккө калтыруу максатында жарлыгым чыккан. Анын негизинде İsfana şaharın Razakov şaharı деп кайратуу жөнүндө мыйзам долбоору даярдалып, жогорку кеңеш бул демилгени 3 окуудан жактырып кабыл алып беришти. Мен бул мыйзамга сыймыктануу менен кол койдум. Урматтуу бүгүнкү саамалыктын катышуучулары, баарыңыздарды, жалпы кыргызстандыктарды İsfana шаарына улуттун жана жалпы республиканын алкагында гана саясат жүргүзө билген 20-нчы кылымдагы чыгаан лидерлеринин бири Ulu insandın ısımının ıygarılışın çın jürökten kuttuktayım. Razakov Respublikanı bolgonu 16 yıl gana başkarsa dağı bul mezgil aralığında al meken üçün ölçöösüz çoğun emgek jasağan dedi ülke başçı kuttuktuğusunda. Bugünkü günde ar bir Kırgızstandıktın gökürögünde uyalap, köy önünü sinip, özünçö bir dem güç berip, jarkın gelecek evindey turgan urağın gaylangan, Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот деп таасын айтылган сөзү бар. Эртеңки күнгө үмүт байлап, ак ниет кызмат кылуунун эрежесине айланып кеткен бул накыл сөздүн автору Исхак Разаков атабыздын баскан жолу тууралуу сөз сүйлөөнүн өзү сыймык. Разаков республиканы болгону 16 жыл гана башкарса дагы, бул мезгил аралыгында ал мекен үчүн өлчөөсүз чоң эмгек жасаган. Razakov, Kırgız ısırının jetekçilik kızmatlarında iştegen mezgilde Respublika boyunca 59 zavod fabrika bir neçe çakan gester kurulgan. Ölkö üzdün jol, transport baylanış tarmağı örkündötülgön. Kant, Rıbaçı temir jolunun kuruluşu bütkörülüp, Respublikadagı temir joldordun jalp uzunluğu 368 çakırılma jetken. Frunze, Almata, Taşkent jolu rekonstrukciyalangan. Isıkköl oblusunda birinci yolu su transportu Frunze şaharında trolleybus kattam açılgan. İshak Razakov'tan işmerdüülügünün kaysı jağın karabaylı uluttuk kadrlardı dayardo, uluttuk intelligenciyanı östürü, uluttuk adisterdi dayardo, uluttuk iskustva adamdarına, kamkörü, jana başka uluttuğun kızıkçılığı menen tığız baylanışkan bağıttar bolgon. Okuçularga sapattuu bilim berüü, mugalimderin abroyun götörüü, Мектеп имараттарын куруу сыяктуу билим берүү тармагындагы иштер Исхак Разаковдун ишинин күн тартибинен түшпөй турган маселелер болгондугун, элге билим берүү министрлигине өзгөчө мамиле кылгандыгын тарыхчылар таасын белгилеп айтып келе жатышат. Разаковдун демилгеси менен улуттун интеллектуалдык потенциалын жогорулатуунун артыкчылыктуу багыттары катары илимий педагогикалык жана техникалык адистерди даярдоо максатында келечектүү жаштар Москва, Ленинград жана башка илим борборлору катары таанылган шаарлардын белгилүү жогорку окуу жайларына жиберилген. Алардын окуулары менен кошо муктаждыктарына чейин көңүл бөлүү максатында Москвадагы туруктуу өкүлчүлүктүн астында студенттерди колдоо фондусун түзгөн. Сапаттуу билим алган кыргыз жаштары улуттун эртеңки келечеги экенин жазбай баамдап көрө билгендиги анын көсөмдүгүнөн кабар берет.
Мамлекетибиздин сыймыгы болуп калган Илимдер Академиясынан, Мамлекеттик Университеттин, Айыл Чарба, Политехникалык, Дене Тарбия жана Спорт, Кыз-Келиндер Институттарынын, Опера жана Балет Театрынын, Мамлекеттик Китепкананын ачылышы Разаковтун ысымы менен байланыштуу. Көсөмдүгү, чынчылдыгы, мекенчилдиги, калыстыгы менен элдин эсинде калган, төгөрөгү төп келген Исхак Разаковтай улуу инсандарга эмгегине тете татыктуу сый-урмат көрсөтүлүшү абзел. Өз кезегинде Разаков өлкөгө сиңирген эмгеги үчүн 4 жолу Ленин ордени, Эмгек Кызыл Туу ордени, Кызыл Жылдыз ордени, 1-чи даражадагы Атамекендик Согуш ордени менен сыйланган. 2010-чу жылы Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ыйгарылган. Исфана шаарына Исхак Разаковтун ысымын ыйгаруу маселеси элинин түмөн түйшүгүн көтөрүп, Атамекендин өнүгүсүнө зор салым кошкон улуу инсандарга таазим кылып, алардын аттарын түбөлүккө калтыруу максатындагы иш аракеттерибиздин башаты экенин белгилей кетейин. Исфана шаарын Разаков шаары деп кайра атоо улуттук идеологияны чыңдоого, жарандарды руханий адептик тарбиялоону сапаттык деңгээлге көтөрүүгө, өлкөбүздүн бүтүндүгүн, элибиздин биримдигин бекемдөөгө чоң түрткү берет, деди Садыр Жапаров. Бул окуя жалпы кыргыз элинин, өзгөчө Разаков атабыздын кичи мекени Баткен облусунун жашоочуларынын эркине эрк кошуучу, мекенчилдик сезимдерин күчөтүүчү негизги факторлордон болору талашсыз чындык. Урматтуу мекендештер, аталышына жараша бул шаар жеке эле Баткен аймагында эмес, жалпы республикабыздагы шаарларга тарбиялуу жаштары, билимдүү адистери, маданияттуу эли жолго коюлган өндүрүшү менен үлгү боло турган өнүккөн шаарга айлансын. Түбөлүгү түз, берекелүү шаар болсун. Дагы бир жолу Исфананын Разаков шаары болуп кайра аталышы менен куттуктайм. Мамлекет башчысынын сөзүнөн кийин Куран окулду. Шаар тургундары өзгөрүүгө президент тарабынан көңүл бөлүнүп жатканына кубанып турушат. Мен муну абдан туура деп ойлойм, себеби Исхак Разаков бул мырза ушул Кыргызстан биринчи компартиянын секретари болуп көп жыл хак иштеп, хак эмгек кылган. Муну бүт тарых тактап отурат. Негизинен алганда Разаков шаарына элдин маанайы өзгөрүүгө жакшы бир добуштан биздин жергиликтүү кеңештин депутаттары колдоп берген. Анын алкагында мына жогорку кеңешке сунуштап, жогорку кеңеш колдоп президент мыйзамга кол койду. Бүгүнкү күндө 16 марттан баштап Исфана шаары Разаков шаары болуп өзгөртүлдү. Негизинен алганда элдин маанайы жакшы. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров 20-21 март күндөрү 2 күндүк иш сапары менен Баткен облусуна келди. Өлкө башчы Баткендеги Нооруз майрамына карата иш чараларга дагы катышары күтүлүүдө. Гүлясыл Калыкова, Улан Маканбаев, ЛТР, Разаков шаары.